Кыргызстан партиясынын мүчөсү Канатбек Тургунбеков партиянын атынан Канат Исаевдин талапкерлигинин президенттикке көрсөтүлүшү мыйзамсыз экендигин айтты. Бул тууралуу ал бүгүн маалымат жыйынында билдирди. Партиянын саясий кеңешинин отуруму кворуму жок болсо дагы өткөндүгү маалым болду. Ошондой эле жер-жерлерде партиянын жыйыны болгон эмес. Съезде чыккан чечимдер күмөн жаратат, дейт Тургунбеков. Ошондой эле ал съезге аны чакырбагандыгын айтып, 2 күндөн кийин чечимди уккандыгын билдирди. Борбордук шайлоо комиссиясы президентке талапкерлигин койгон жарандардын документтерин текшерүүнү баштады. Бул туурасында бүгүн БШКнын төрайымы Нурдан Шайылдабекова билдирди. Ал кечээ түнкү саат 12:00 документтерди кабыл алуу токтогондугун билдирди. Жалпысынан өзүн өзү көрсөткөн талапкерлер 48, ал эми 11 талапкерди саясий партия көрсөткөн. Талапкерлердин арасында 7 аял, 51 эркек адам бар. Ошондой эле 7 жаран мамлекеттик кызматта иштейт. 7-сү коомдук бирикмелердин өкүлдөрү, 9 пенсия 9 жумушсуз бар. Талапкерлердин арасынан 43'ү 5 күндүн аралыгында шайлоо фондун ачкан, ал эми 12 талапкердин азырынча убактысы бар. Дагы 4 жаран убагында шайлоо фондун ача алган жок, деп билдирди Шайылдабекова. Ош шаарында патрулдук милиция кызматкери айдоочуларды токтотуп, бирок протокол түзбөй кетиргендиги тартылган тасма социалдык тармактарда тарады. Бул тасма боюнча бүгүн Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын коопсуздук бөлүмү тактоо иштери жүрүп жаткандыгын билдирди. Маалым болгондой, аталган видео тасма интернетке ушул жылдын 28 майында жүктөлгөн. Видеодон милиция кызматкерлери отурган кызматтык унаанын номуру 015 экендигин көрүүгө болот. Ошко 2 жылдан бери кулчулукта жүрөт деген үй бүлөнүн окуясы териштирилүүдө. Ош шаарынын ички иштер башкармалыгы 2 жылдан бери кулчулукта жүрөт деген үй бүлөнүн окуясын териштирип баштады. Алай районунан келген үй бүлө мүчөлөрү Ош шаарынын четиндеги дача деген кыштакта паспортторун кожоюна алдырып коюп, 2 жылдан бери кулчулукта жүргөндүгүн азаттыкка билдиришкен. Апасынан башка 3 баласы мектепке барбай, тамга тааныбай калгандыгы байкалган. Бишкектин арча бешик жаңын конушунан дааратканадан табылган ымыркайдын абалы канааттандыраарлык. Бул туурасында Саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Кыз балдары ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндө жасалма жол менен азыктанып жатат. Дем алуусу түзүк, дейт дарыгерлер. Милиция кызматкерлери дааратканада төрөгөн аялдын аты жөнүн тактоо, жүргөн жерин аныктоо боюнча иш алып барууда. Өзбекстандын мамлекеттик телеканалынын 30-июлда чыккан берүүсүндө алгач ирет маарком президент Ислам Каримовдун саясаты сынга алынды. Тахлилнома көрсөтүүсүндө Каримов аймактагы лидерлик үчүн коңшу өлкөлөр менен атаандашып, күчтүү экендигин далилдегиси келген, деп айтылды. Маалымат аналитикалык берүүдө өлкөнүн экономикасынан тарта социалдык, диний жана айыл чарбадагы абал талкууга алынды. Көрсөтүүнүн катышуучулары Ислам Каримовдун тушунда кетирилген кемчиликтерди сынга алышты. Карыш кыраттуу мыйзамдагы ууру Россиядан чыгарылды. Социалдык тармактарда укук коргоо органдары тарабынан карыш кыраттуу лакабаты бар мыйзамдагы ууру Мурсалы Умурзаковду Россиядан чыгаруу жөнүндө чечимди окуп жаткан учурдагы видео жарыяланды. Мыйзамдагы ууру ал жактан жазаны өтөгөндөн кийин Россиядан чыгарылган. Россиянын соту ушул жылдын 17-июлунда Умурзаковго Россия аймагында жүрүүгө жана жашоого уруксат бербөө жөнүндө чечим кабыл алган. Соттун чечимин аткарбаган учурда Россияга кирүүгө өмүр бою тыюу салынат. Индиянын Ориса штатында чагылган тийип каза болгондордун саны 35'ке жетти. Кеминде 18 адам түрдүү жаракаттарды алган. Буга чейинки маалыматтарда 14 адам каза болгондугу кабарланган. Индияда жыл сайын чагылган тийип 100'ден ашык адам каза болот. Негизинен чагылган май айынан сентябрга чейин көп түшөт. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.